Урматтуу мекендештер, саясий лидерлер жана жарандык коомдун өкүлдөрү. Дүйнө кризисте, мамлекет кризисте, парламент жана өкмөт кризисте. Күчтүү парламентке жана күчтүү өкмөткө өлкө жана жалпы эл муктаж. Күчтүү парламентти бир гана эл шайлайт. Бүгүнкү шайлоо системасында лидерлер, олигархтар, акчалуулар шайлоочунун бул укугун тартып алышты. Андан жакшы майнап чыкпаганын акыркы 2 чакырылыштын сапаты көрсөттү. Жыйынтыгында ким депутат болорун эл эмес партиялардын лидерлери аныктап калды. Парламентти элдин колдоосу жок, акчасына таянган олигархтардын бизнес кылууна айлантык. Менин сунушум эл лидерлер бекиткен тизмеге эмес, өз талапкерлерине добуш берсин. Мындай системада шайлоочу партияны тандап, аны тизмесиндеги талапкерге түз добуш берет. Ошондо эл түздөн түз шайлоо укугуна ээ болот. Жана сапаттуу парламент түптөлөт. Бул шайлоо системасы саясий атаандаштыкты арттырып, партиялык системанын өнүгүшүнө шарт түзөт. Жыйынтыгында билимдүү, кесипкөй жана жаңы жүздөрдөн турган күчтүү парламент куралат. А күчтүү парламент күчтүү өкмөттү түзөт. Келгиле, эми депутатты тандоо укугун ээсине элге кайтарып берели.